Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, айымдар жана мырзалар! Сиздер үчүн «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору жетекчиси мен, Ислам Калдаев, баардык биздин мекендештерди, айымдарды, мырзаларды, үй бүлөлүү адамдардын баардыгын Москва жана Подмосковье шаарындагы чоң чоң тамак аш өндүрүүчү компаниялардын жумуштарына чакырабыз. Сиздер көрүп тургандай эле, бизге упаковщик, укладчик жумуштарына иштейм дегендер керек. Бул жакта айлык акы саатына 270 рубльдан 310 рубльге чейин жазылат. График работа: 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. Жатаканаңыз бекер болот, трудовой договор түзүлөт. Ким деген ушул жумушту каалаган болсо, келип жазылып калыңыздар. Кийинки жумуш — сборщик онлайн заказов деп коет. ТСД аппарат менен иштейсиздер, заказды кабыл аласыздар, ошо менен иштеп каласыздар. Бул жакта дагы график работа: 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. Айлык акы 270 рубльдан саатына 310 рубльге чейин жазылат. Тамак ашы бар, жатаканаңыз бекер болот. Кийинки жумушубуз болсо, бул пекарь, помощник пекаря деп коет. Наубайчы болуп иштейсиз. Кимде ким ошо пекарь жумушун каалаган болсо, келип иштеп калыңыздар. Айлык акысы саатына 270тен 310 рубльге чейин жазылат. Ошондой эле нан заводубуз бар. Кимде ким иштегенди каалаган болсо, 6 күн иштеп, бир күн эс алып, регистрация бекер, жасап беребиз. Ошондой эле трудовой договор түзүлөт. Кийинки жумуш бул повар, помощник повара жумуштары. Бул жакта дагы айлык акы 270 рубльдан саатына 310 рубльге чейин жазылат. Кимде ким ушул повар жумушун иштегенди каалаган болсо, келип жазылып калыңыздар. Повар жумушунда опытуңуз барбы, жокпу, баардык каалоочуларды повардык жумушка чакырабыз. Кийинки биздин вакансия жумушубуз бул продавец, сатуучу болуп иштейсиз продуктовый магазинде. Бул жакта дагы айлык акы 270 рубльдан 310 рубльге чейин саатына жазылат. График работа: 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. 5-2 иштесеңиз дагы болот. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, сатуучулукту иштегенди каалаган болсоңуз, келип иштеп калыңыздар. ВкусВилл магазиндери жана башка магазиндер дагы бар. Кийинки биздин вакансия бул уборщик, тазалоочу, техничка жумушу. Ошол эле магазиндерде, складтарда иштейсиз. Айлык акы дагы 270 рубльдан 310 рубльге чейин жазылат. Ушул жумушту каалагандар болсо, келип иштеп калыңыздар. Бул жакта дагы 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. 5-2де иштесеңиз дагы болот. Андыктан чамдап келиңиздер. Кийинки биздин жумуш — работник торгового зала. Ошол эле биздеги магазиндердеги товарлардын баарын тизип, толтуруп турасыз. Ошол үчүн айлык акыны аласыз. 270 рубльдан 310 рубльге чейин жазылат саатына. 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз же болбосо 5-2 иштесеңиз дагы болот. График работаны өзүңүз коесуз. Работник торгового зала, бул дагы жеңил желпи кургак жумуш. Кийинки жумушубуз бул продавец кассир. Кассада отурасыз, кадимки магазиндеги кассадай болуп иштейсиз. Бүт баардык өткөн товарларды текшерип, карап турасыз. Бул жактын дагы жумушу: 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. График работа, айлык акы 270 рубльдан 310 рубльге чейин жазылат. Андыктан келип иштеп калыңыздар. Сиздер менен «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору, жетекчиси мен, Ислам Калдаев, ар дайым сиздер менен.